Ассалам алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Кош келиңиз, кутман Куран издеген, Куран үйрөнүүнү каалаган менин сүйүктүү бир тууганым. Альхамдулиллах, эң биринчи ушундай мүмкүнчүлүктөрдү бизге берип аткан Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга, үй бүлө сахабаларына, ушундай Куран таратуучу кутман сахабаларына Аллахтын салам салаваттары болсун. Аллахума салли аля сайидина Мухаммад. Кийинки алардын жолун жолдогон жалпы мусулмандарга Аллахтын тынчтыгы, мээрим ырайым, берекеси болсун, иншаллах. Бисмилла деп, бүгүн мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен, бисмиллахи рахмани рахим деп, мына араб тамгалары үйрөнүп атабыз. Тамгаларды жана эми белгилерди жаттайбыз. Биринчиден, я Фаттах, я Хай, я Кайюм, я Зулжалал вал Икрам. Я Аллахым, өзүңө шүгүр, мактоолорду айтып, дуба менен баштайбыз. Робби зидни илма, я Фаттах, я Хай, я Кайюм, я Зулжалал вал Икрам. Робби зидни илман нафиан ва ризкан тайибан ва амалан мутақаббалан. Робби шрах ли садри ва яссир ли амри ва хлул уқдатан мин лисани яфқаху қавли. Робби яссир ва ла тусир, робби таммим бил хайр. Амин. Я архамар рахимин. Аллахума салли аля сайидина Мухаммад. Демек, биз араб тилин, ушул Куран тамгаларды үйрөнүү менен биз ушул өзүбүздүн жаратуучубуз болгон Аллах Тааланын сөзү болгон куттуу, берекелүү, сырлуу, нурлуу, баардык илимдер катылган, соопко толгон, ушундай шыпаалуу, баардык жакшылыктардын баарына камтылган Куранды окууну Аллахым баарыбызга насип кылсын. Демек, ушул тамгаларды үйрөнүү менен биз Аллахтын сөзү болгон жаратуучубуз менен түзмө түз сүйлөшүп дегендей, Куранды окуп үйрөнөт экенбиз. Түшүнүп амал кылууга Аллахым жардам берсин, иншаллах. Өзүңүздөр байкагандай, дайыма оң жактан окулуп, оң жактан жазылып, ушул араб тамгаларын жакшы аттарын өздөрүн таанып үйрөнүп, айырмаларын жакшы айырмалап үйрөнүп алуу менен биз эмнекен Куранды окууну үйрөнөбүз. Алиф, кошо кайталайбыз: ба, та, са, жим, ха, тамактан, хо, даль, заль, ро, за, син, шин, сод, дод, то, зо, айн, гойн, фа, коф, каф, лам, мим, нун, ва, ха, я. Демек, ушул тамгаларды жакшы үйрөнүп, ушулардын окшоштуктарын байкап атасыз. Айырмалары ушул чекиттеринен. Мисалы үчүн, баада астында бир чекит болсо, таада үстүндө эки чекит. Са, са деп сако кылып айтабыз, саада үч чекит. Ал эми жим, ха, хо окшоштугу көрүп атасыздар. Айырмасы жимде бир чекит ортосунда, ичинде туруп атат. Хада эч кандай чекит жок, ходо үстүндө чекит, жоон кылып айтабыз. Бара бара жоон тамга, ичке тамгаларды айырмалап үйрөнүп алып, иншаллах. Дальды көрүп атасыздар. Заль, зальда точка бар, дальда жок. Ро, за, син, шин, содто жок, додто бар точкасы. Чекитин жакшылап билебиз айырмалап. То, зо, айн, гойн, фа бир, коф, каф, жумшак айтасыз, каф, лам, мим, нун, вау, оосуз вау, ха, я. Демек, ушул үнсүз тамгаларга биз араб тилинде ушу белгилерди коюу менен аракеттер деп айтылат. Ушул белгилер фатха, тамганын үстүнө кыйгачынан келген ушундай сызык, фатхан а, касра, тамганын астындагы сызык, и домма, ушундай үтүрчөгө окшош замма, бул у деп аракеттер, у тыбыштарын берип атат. Ал эми шакекче тегерек сүкүн, бул эмне экен? Токтоо белгиси. Демек, ушуларды, мисалы үчүн, алифтин үстүнө биз фатханы койсок, а. Эгер алифтин астына касраны койсок и алифтин үстүнө домманы койсок, у деп окуйбуз: а, и, у. Эгер бияка койсок, ба, касраны койсок, би, домманы койсок, бу. Таанын үстүнө фатханы койсок, т, т тыбышын: та, ти, ту, са, си, су, жа, жи, жу, ха, хи, ху, хо, хи, ху. Ушинтип аракеттерди коюу менен битсин экен. Ушул үнсүз тыбыштар менен аракеттерди бириктирип туруп, араб тилинде ушул сөздөрдү окууну үйрөнөт экенбиз, альхамдулиллах. Демек, акырындык менен ушуларга көңүл бөлүп аракет кылсак, Аллахтан берекет. Ар бир тамгада, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, алиф бир тамга, ар бир тамгада 10 сооп болсо, эмне, Аллахтын кудурети чексиз, эселенип эселенип ушундай үйрөнүү менен чексиз соопторго жетишет экенбиз. Үйрөнүп үйрөтөлү. Аллахым, түшүнүп амал кылууга Аллахым баарыбызга өз жардам берсин, Куранга баарыбызды бекем кылсын. Альхамдулиллах, баардык жакшылыктар камтылган ушул Куранды сүйүп окуп, түшүнүп амал кылууга Аллахым баарыбызга өз жардам берсин. Көңүл коюп угуп, түшүнүүгө аракет кылалы. Аллахым баарыбыздан ыраазы болуп, өзү ыраазы кылсын. Кийинки сабактан жолугушканча ушуларды, эмне, тамгаларды жана белгилерди жаттайбыз, кайра кайра кайталайбыз. Ошо менен эле жазууга да аракет кылып, ушул тамгалардын баары акыретте эмне экен, эки дүйнөбүзгө тең бактылуулук алып келет экен. Акыретте сооптуу амалдарыбыз оор болуп, амал китебибиз оң колубуздан берилүүчүлөрдөн кылсын Аллахым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шапаатына ээ кылып, татыктуу үммөтүнөн кылсын. Ошондой эле ушул окуп аткан Куран аяттарыбызга Аллахым, Куран эмне экен, бизге шапаат кылат экен акыретте. Ушундай жалгыздыкта бизге эмне экен, жардам керек болгондо, ушу коргоочу, шапаатчы болуп бизге ушу тутуп аткан орозобуз, окуп аткан Кураныбыз, ушу кылып аткан таат ибадаттарыбыз эмне экен, бизге шапаатчы болуп келет экен, альхамдулиллах. Ар бир амалыбызда, ар бир абалыбызда ниетибизди жаңыртып, бир гана Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн деп амал кыла берели. Аллахым кабыл кылсын, Аллахым ыраазы болуп, өзү ыраазы кылсын. Я архамар рахимин, я хай я кайюм. Аллахумма наввир кулубана би хурматил Куран, ва яссир умурана би баракатил Куран, вашрах судурана би инаятил Куран, хаввил сакратил маути би шарафил Куран, саққил мизанна яумал киямати би азаматил Куран, иннака антал ханан манан, я зал жалали вал икрам, я хай я кайюм, бирахматика астагфирук, васлих шани куллах, ва ла такилни иля нафси тарфата айн. Амин, я архамар рахимин. Аллахым баарыбыздан ыраазы болуп, өзү ыраазы кылсын. Кийинки сабактан көрүшкөнчө Аллахка аманатсыздар. Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.